Күнүңүздөр менен урматтуу көрөрмандар жана угармандар, жамааттык медианын эл собол көрсөтүүсү өз эфирин баштайт. Эфирде мен Касет Кубанычбек кызы алып барам. 4 февраль бүткүл дүйнөлүк рак оорулары менен күрөшүү күнү. Статистикалык маалыматтарга кайрылсак, Кыргызстанда аялдардын эмчек безинин шишиги, аялдардын жатын моюнчасынын рагы, ашказандын жана өпкөнүн онкологиялык дарттары көп кездешет экен. 4 февраль бүткүл дүйнөлүк рак оорулары менен күрөшүү күнүнө карата эл собол берүүсү бүгүн көкүрөк рагын кантип алдын алууга болот деген темада сөз кылабыз. Эфирде улуттук онкология жана гематология борборунун жогорку даражадагы дарыгер маммологу Ибрагимбек Алиев агай конокто. Саламатсызбы агай? Саламатсызбы. Студиябызга кош келдиңиз. Ушул эртең 4 февраль рак оорулары менен эл аралык рак оорулары менен күрөшүү күнү экен да. Кыргызстанда да буга карата бир топ иш-чаралар жүрүп жатат. Аймактарга чейин ал иш-чаралар жетип атат. Кабарыбыз бар. Ушул иш-чаралар боюнча айтып берсеңиз. Негизи бүткүл дүйнөлүк жана ден соолук ВОЗ тарабынан жарыяланган күн 4 февраль. Негизи немеде дүйнө жүзү боюнча жанагы неменин глобалдашуунун, анан кийин жашоонун барган сайын жана ар түрдүү мындай терс факторлордун көбөйгөнүнө байланыштуу онкологиялык оорулар немелердин статистикасы боюнча көбөйүп атат. Ошон үчүн ошол ВОЗ эме кылат да, ар бир өлкөлөргө кандайдыр бир деңгээлде жардам берип, ошол онкологиялык оорулардын санын азайтканга кайсы эмелер кандай мындай марекелерди өткөрсө ошол онкология оорулар азаят, ошол боюнча өздөрүнүн рекомендациясын беришет, анча-мынча там каржылап эме кылышат да. Негизи бизде мен улуттук онкология борборунда врач болуп иштейм, анан биздин саламаттык сактоо министерствосунун дагы өзүнүн профилактика бөлүмү бар. Алар дагы мареке өткөрүп атышат, жыл сайын эле өткөрүшөт. Ал эми биздин неме боюнча алып айтсам, онкология боюнча айтсам, жанагы сүт безинин рак шишиги деп айтып кетпедиңиз. Ошол боюнча пандемияга чейин биз жыл сайын биздин онкология борборунун врачтары кезек менен өлкөнүн бүт аймактарын кыдырып неме мындай кароо өткөрчүбүз да, осмотр, клинический осмотр деп коет. Ошо клиникалык карооду өткөрөбүз. Ал оңой эле, эмне дегенде сүт бези сыртта жайгашкан орган болгондуктан мынтип адис колу менен кармалап эле пальпация методу менен жанагы предраковый ооруларды эме тапса болот да. Биз ошондой метод менен өлкөнүн бүт аймактарын жыл сайын кыдырчубуз да. Эми пандемия башталганы бери эме болуп калды. Азыркы убакта неме болуп атат, бейөкмөт уюмдардын жардамы менен мобильный маммограф келген. Азыр бул эми эле келгенине байланыштуу. Азыр эми кантип неме ушул аялдарды маммографиядан өткөрүп неме кылсак эффективдүү болот деп ушул бир пилоттук программа боюнча ушул фонд эме кылып атат. Ошо профилактический маммография жасап чүйдөөдөн башталышты. Азыр билишимче токмок кеминге чейин уже текшерилүү, акысыз текшерилүү болуп бүттү. Азыр 2 күн болду, по-моему, азыр ошол маммограф эмеде турат, мобилдүү Карабалтыда турат. Ал жерде эми жанагы элдерди көбүрөөк эме кылыш үчүн биз жанагы массалык маалымат каражаттары аркылуу эме кылынган, жарыяланган. Эл көбүрөөк барыш үчүн жанагындай барьерлер эме да. Эгерде ошол жанагы немеси туура болсо, показания болсо, барса, эч кандай кагазы жок эле, алар неме кылып текшеришет. Маммографиядан өткөрүшөт дагы, анан немесин
борборго жиберишет интернет аркылуу, анан борбордон отуруп алышып бир 2 жуманын ичинде ошол неменин тартылган немелерди, маммографтардын чечмелеп жазып берет дагы. Анан кийин кимге керек болсо неме улуттук онкология борборуна чакырып уже дальнейшее обследование өтөт да. Ошо мобилдик унааларга барып көрүнүш үчүн биринчи кайсы үй бүлөлүк дарыгерге барып андан соң баш керекпи? Негизи ошондой деп неме сайтка чыгарып коюштур, бирок кээ бирлер неме кылбайт. Тияка барып, анан тияка барып отурбайын деп. Мен мындай неме кылганым, эгерде ошол жакта жашасаңар, жөн эле барып туруп ошол жерде деле маммограф тарткан жерде деле врачтар бар, ошолорго барып туруп кандайдыр бир жалоба болсо ошону айтып эле неме кылса болот. Анан негизи жанагындай неме болбош үчүн, тартип болуш үчүн ошол неме кылып коюшканда, ошол тегеректе иштеген үй бүлөлүк врачтарга бекитип койгон, алар сурап неме кылып көрөт, анан кийин ошо маммографияга показания болсо, анан кийин барып туруп маммография өтүшөт. Негизи бүгүн эфирге дагы ошо сиз менен ошо сүт бези оорунун келип чыгуусу боюнча сүйлөшөлү дедик, алдын алуу максатындачы. Ошо сүт безинин ошо рак илетине кабылышы кандай себептерден улам пайда болот? Немеден мындай 100% алып келүүчү факторлор жок, бирок кооптуу факторлордун түрлөрү көп. Эң мындай көп таралган немелери, себептеринин бирөөсү бул деген эрте немесин этеккирин келгени, кеч этеккирин токтогону, анан биринчи жолу 30дан кийин, 30 жаштан кийин төрөгөн аялдар ушундай немелерге мындай кооптуу факторго кирип калат да. Андан башка алкоголь ичимдиктерин көп ичүү, тамеки тартуу, анан кийин жанагындай туура эмес тамактануу, жанагы животный жиры, ошондой майлуу тамакта көп колдонгондор, анан кийин лишний вес дагы ошондой бир кандайдыр бир немеси бар да. Андан башка травма алган болсо же болбосо кээ бир аялдар неме болот, мастит болот. Маститтен кийин мындай немелер калып калат, мындай катуу мындай тырыктар калып калган болсо, ошолор дагы кооптуу факторго кирет. Андан башка стресс, анан кийин малоподвижный образ жизни, да, аз кыймылдаган немелер дагы жанагындай салмагын кармабаган аялдар дагы эмеге ушул кооптуу факторго кирип калат да. Негизи ошо рак оорулары дегенде эле ар бир адам чочуркайт эмеспи? Анан негизи мисалы кандайдыр бир белгилерин биле алабы ооруп аткан адам? Эми башында биринчи жанагы нулевой же биринчи стадияда көпчүлүк эмелер билинбейт. Биз жанагы профилактика, жанагы скрининг же болбосо өзүн өзү текшерүү ыкмасы деп ошолордун баардыгын эме кылганыбыздын себеби эле биз элге ушул эмени жеткире албай атабыз да. Ушул жаман оорулар башында билимдирбей неме кылат да. Организм эч кандай эчтеке сезбейт. Өзүн өзү текшербесе, даже өзүнүн немесинде, көкүрөк безинде мындай бир шишик пайда болгонун эле байкашпайт да. Ошон үчүн биз жанагы неме кылып өзүн өзү текшерүү ыкмасы деп атпайбызбы? Биринчи стадияга биринчи стадия деген бул 2 сантиметрге чейинки шишиктер. Ал эми нулевой стадия, ал деген 1 сантиметрге чейинки шишиктер да. Ошого чейин допустим неме кылыш, аны мындай өзүн өзү текшерип турса, аял киши өзүнүн немеси колунан көнүп калат. Колунан көнүп калат да, кандайдыр бир өзгөрүү же мындай бир катуу нерсе пайда болсо, ошону уже мурдагыга салыштырмалуу башкача болуп калыптыр деп эле кооптонуп эле немеге ооруканага барат, ооруканага барып неме кылса болот да. Эми белгилери жөнүндө айтып кетчү болсок, белгилери башында кызарып немеси
жанагы шишиктин үстү териси кызарып калышы мүмкүн, же болбосо терисинин ошол эмеси башкачараак болуп, жана лимондун кабыгына окшош болуп, мындай бир башкача болуп калышы мүмкүн. Андан башка териси тартылышы мүмкүн. Ошол шишиктин үстүндөгү териси. Үрпү тартылышы мүмкүн. Үрпүнөн суу чыгышы мүмкүн, кан чыгышы мүмкүн. Андан башка дагы немеси мындай сүт бези өзүнөн өзү эле мындай шишигенсип калышы мүмкүн да. Берки эмчегине салыштырмалуу кызарып, мындай бир жанагы сууга күйгөндө мындай бир кызарып, бир башкача шишип калат го, ошондой түрдө болуп калышы мүмкүн да. Андан башка демек экөө тең бир убакта оорубайт, экөөнүн бирөөсү гана. Эми бир моментте эки тең жагы болгондор деле бар, бирок алар аябай сейрек кездешет. Эң мындай бир 0,01% дегендей. Бирок негизинен бир жагы ооруйт. Обычно бир жагынан башталат да. Андан башка деген тиги колтук астында бездер чоңоюшу мүмкүн. Бул как бы өзүнчө бир мындай сигнализацияда бездер, жана лимфатикалык бездер, алар деген организмдин немелери да, күзөтчүлөрү. Эмчегинде кандайдыр бир неме өзгөрүүлөр пайда болсо, ошо колтук безде мындай бир чоңоюп, башкачараак бир ооруксунуу сезими пайда болот да. Ошондон неме кылса болот. Эси өзү мындай түшүнбөсө, ошондой бир неме болгон. Жанагы бези чоңойгон үчүн эле келип сөзсүз маммалыктан текшерүүдөн өтүш керек. Азыр бизге Facebook аркылуу суроо келип атат, ошо суроого жооп берип койсок. Саламатсыздарбы? Ысык көлгө качан келишет деген суроо экен да. Негизи жалпы аймактарга кыдырып жетишеби? Ошондой план барбы? Негизи тиги жанагы Бейик уюмдун немеси менен сүйлөшкөндө, алар биринчи могу немени, эми бул пилоттук программа болуп атпайбы? Ал машине чоң машине, анан кийин аны деген бирдеке сүйрөп барыш керек, ал бирге коюлуш керек, ал жерде иштеген кишилер неме бир жакта жатыш керек. Ушундай пока Бишкектин тегерегинде баштаганы ошол бир нукка келтирип алып, анан кийин немелер аймактарга чыгабыз деген немелер бар. Негизи бул неменин бул мобилдүү маммографтын алынган бир немеси, эң бир да ушул аймактардагы немелерге маммограф менен барып текшериш немеси да. Эми жанагы айтып кетпедимби? Мындай бир нукка түшүп алгандан кийин, анан кийин ошол алар өзүлөрү ошо Facebook аркылуу эмеге өздөрүнүн жанагы расписаниясын чыгарышат, аймактарга барышат. Рахмат. Эфирге жаңы кошулган көрөрмандарыбызга жана угармандарыбызга айта кетели, биз бүгүн көкүрөк рагын кантип алдын алууга болот деген суроо тегерегинде маектешип жатабыз. Урматтуу көрөрмандар, сиздерди да кызыктырган суроолоруңуздар болсо, Facebook аркылуу өзүңүздөрдүн ой пикириңиздерди калтырсаңыздар болот. Албетте сиздин суроолоруңуздарга эфирибиздин коногу улуттук онкология жана гематология борборунун жогорку даражадагы дарыгер маммологу Ибрагимбек Алиев агай конокто. Агай, маегибизди дагы улантсак, ушул негизи эле рак оорулары аялдарда көп кездешип келет да. Бул эмне себептен болот? Негизи эми аялдарда көп деп айткан туура эмес го. Эмеден аялдар жанагы сүт безинин рагы боюнча, анан жатын моюнчасынын рагы боюнча да немеде көбүрөөк кездешет. Бирок кээ бир өлкөлөрдө, эми бизде ошол азыр бир жылдан бери, по-моему, ошол неме сүт безинин рагы биринчи орунга чыкты статистика боюнча. Буга чейин эме болчу, ашказан рагы биринчи орунда турчу да. Мунун эми себептери көп. Азыр эми биз мындай салыштырып туруп неме кылганыбыздын себеби ойлоп атабыз, биздин жанагы социалдык шарттар неме кылат деп. Мурдага караганда эми мындай азыр жашоо кыйын болуп кеттиби? Аялдар көп неме кылып калышты, жанагындай кооптуу факторлор көбөйдү. Жакшы тамактануу, анан өзүн өзү кароо, мындай эми жанагы
союз кезге салыштырып айтып атабыз да. Союз кезде деген элдер мынтип жолунуп тытынып иштеп эме болчу да. Анан ал кезде дагы жанагы эмелерди, аялдарды бардык элдер бир жерде иштеген да. Аларды бир жылда бир жолу текшерип турушчу. Ошондой бир алдын алуу болчу. Да, алдын алуу эмеси бар болчу. Азыр элди мындай биз неме мажбурлап эме кыла албайбыз да. Эми кээде неме болуп калат. Мен мындай өзүм боюнча айтайын десем, немеге барганда, региондорго барганда, жөн эле профилактический осмотрга барганда элдер наразы болушат да. Силер дагы бир партия алып келди, УБРга бирдеге керек болду, силер ошон үчүн келдиңер деп туура эмес түшүнгөндөр дагы көп. Кээ бирлер эле кадимкидей келип жемелейт. Силер жөн эле бекер келген жоксуңар деп. Биз самом деле биз жөн эле ошол элди жанагы илгерки айтып кетпедимби жана башында, биздин жанагы рак эрте аныктоо методу оңой болгондуктан биз ушинтип хотя бы мындай бир эртерээк биринчи, экинчи стадияда табалы деп эле жөн эле профилактический немеге барабыз. Мындай эч кандай партиясы жок элечи. Эмне дегенде оңой. Биз портативный УЗИ алабыз. УЗИст, анан кийин маммолог. Бардыгын мындай эчтеки направленияси жок эле, мындай тизип алып эле, бирден киргизип, колубуз менен текшерип эле. Анан кийин кимге керек болсо УЗИге жиберебиз. Кереги жокторду жөн эле осмотрдан кийин эле неме кылабыз. Ошентип жанагындай биринчи, экинчи стадияда таап, өз убагында дарылап, эми неме кылган аялдар бар да. Ошон үчүн биз ушу эфирден пайдаланып неме угуучуларга кайрылып кетет элем. Ошентип барганда туура түшүнүп, неме кылып, ушу эми элдер азыр билбейм, ушу эми ал ошентип айткан кишилер менен неме кылып убакыт кетирип эме кылбайсың, унчукпай эле эми деп неме кылып коебуз. Туура түшүнүп, анан кийин неме кылыштарын суранып кетет элем. Аз дагы суроо келип атат. Кичине жаңы төрөлгөн ымыркай кыздардын эмчегин сыгыш керек дейт, ошол туурабы дейт. Эми ал чуть-чуть немерээк олдоксонураак айтып койт. Неме тиги роддомдо төрөлгөндөн кийин врачтар көрөт. Дагы бардыгын эмес, кээ бирлерди бизге жиберишет. Бизден ошо жаңы төрөлгөн кичинекей кыздарды неме кылып туруп, жанагындай көбүнчө мындай срогу бир аз өтүп кеткендерде ошондой мындай бир немелер бар. Аны сыккан эчтеке кылбаш керек, анын кереги жок. Ал просто жанагы эси өзүңөр байкасаңар, что-то башкача экенин. Врачыңарга айтсаңар, врачыңар маммологияга бизге жиберет, анан биз ошо көрүп туруп, кээ бирлердики киста болуп калышы мүмкүн. Кээ бирлердики жөн эле түзүлүшү ошо как будто шишигендей болушу мүмкүн. Анан кийин неме кылган, это лишняя травма да. Анын кереги жок. Дагы суроо бар болуп атат. Эмне үчүн региондордо маммологдор жок дейт? Ушу региондор боюнча маалымат берип кетсеңиз. Эми аны деген Саламаттык сактоо министерствосуна кайрылсын, мен билбейм эмнеге андай экенин. Бирок негизи эле немеде эми жанагы бизде реформа жүргүзүлгөндөн кийин ошондой мурда областтык борборлордо немелер бар. Диспансерлерди дагы неме кылышкан да. Жоюп ишкен, реформа кылабыз деп. Эми бул суроону деген немеге кайрылыш керек. Немеге Саламаттык сактоо министерствосуна. Эмеде Ошто бар неме диспансер онкология и Бишкекте улуттук онкология эки эле неме бар. Түштүктөгүлөр Жалал Абад, Баткен, Ош областтары ошо түштүк регионго кайрылса болот. Бул жактагы түндүк региондо болсо Бишкекке келиш керек. Дагы бир суроо бар. Практикада кездешкен болчу, өзүм травматолог болгон үчүн так диагностика кыла алган жокмун. Көкүрөк бир күн эле чоңоюп, ооруп, эртеси кайра эле жок болуп кеткен. Эмне болушу мүмкүн деген суроо экен. Эми көрбөгөндөн кийин айтыш кыйын, кээде да туура болот ошондой неме болсо. Бизге деле жана пациенттер келгенде айтып калат, кечээ немем
эмчегиминтип чоңоюп аябай катуу болуп ооруду эле, анан кийин бүгүн силерге жеткенче жакшы болуп калды деп. Кээде жанагы бул немеге гормонально зависимый орган да, могу аялдардыкы бир айда деген өзгөрүлүп турат да, гормону өйдө көтөрүлүп ылдый түшөт, ошого жараша кулк мүнөзү деле башкача болот, аппетити деле башкача. Ошондой болгондой эле настроениясы дагы башкача болот, ошол циклине жараша. Эми мен өзүм пациенттерим менен көрүп билем, ошон үчүн айтып атпайм. Ошондой эле эмчек деле ошол кээ бир немеде ошентип катууланып, анан кийин бир кандайдыр бир же сезгенип калган, же болбосо жана гормондун таасиринен ушинтип неме болот дагы, анан кийин эми аны конкретно ошол пациентти мындай неме кылыш керек да, көрүш керек. Ошол моментте УЗИге салып же маммографияга өткөрүп көрүш керек. Азыр суроолор аябай көп келип атат, ошолорго биринчи жооп берип койсок, диффузная фиброзно-кистозная мастопатия обеих молочных желез, так, двухэктазия с обоих сторон, подмышечная лимфа. Кандай кантип дарылансак болот, дары менен кетеби деген суроо экен. Бул неменин мастопатияны жанагы узловые мастопатия, жанагы шишиги бар мастопатиядан башкалардын баардыгын дары менен кетирсе болот. Айтып кетпедимби, аялдардын жанагы циклине жараша кээ бирлердики ушинтип этекири токтогонго чейин ооруйт да, кээ бир аялдарчы, ошол фиброкистозный мастопатия. Анын немеси жарым жылда бир жолу келип маммологиядан УЗИ өтүп же маммография өтүп, маммологдун немесинде кароосунда болуп турушу мүмкүн. Эми ошол состояниясына жараша ошол моментте текшерип, гормондорун текшерип, же УЗИден өткөрүп, же маммографиядан өткөргөндөн кийин анан дарылоо ыкмасы жазылып берилет да. Саламатсызбы, сүт жок эле баланы эмизсе көкүрөк рагын алып келеби деген суроо бар экен да. Жок. Баланы эмчектен чыгарып жатканда кээ бири убакытты сааты менен саап коюш керек дейт. Убакытты сааты менен саап коюш керек дейт, кээ бири тийбеш керек дейт. Өзү кандай туура болот? Эми жанагы лактацияны токтотуу методу немеге жараша. Мен немеси боюнча айтсам, сүтү көп аялдар болсо, аларды сөзсүз түрдө дары менен неме кылбаса, алар мындай кыйналышат да. Эмне дегенде кээ бир аялдардыкы болсо сүтү уже жанагы жетпей калат. Жөн эле мындай сүт деле чыкпайт. Баласы жөн эле жанагы неме боюнча оюнчук катары эле эме кылып, эрмек кылып эле неме кылат да. Жанагы тамеки чеккенге окшош эле мындай бир неме. Ошондон просто немеден привычкасын өзгөртүп койсо эле неме болуп калат. Анан ар бир аял индивидуалдык, жанагындай сүтү аз болсо жөн эле, кээ бирлер жөн эле неме кылат дагы, жанагы баласын 1-2 күн алысыраак кармап, көп эзилбей, ата энесине берип, ушинтип неме кылса эле өзүнөн өзү эле токтоп калат. Кээ бирлердики болсо пока дары бербегенче токтобойт. Ошон үчүн индивидуалдык деп атпайм. Эми туура кимиси деп айтыш кыйын. Эми сүтү көп болсо, жанагынтип неме кылбаган туура эмес. Дары бербесең туура эмес болуп калат. Ошон үчүн бул айтып атпам, индивидуалдык. Ошол чыгарганга келгенде эси токтобосо, врачка кайрылыш керек, дары жазып берет. Ошол менен токтоп калат. Негизи адатта ошо көкүрөк рагы дегенде эле көз алдыбызга аялдар келет да, бирок бул илдет менен эркектер дагы жабыркап келишет экен. Негизи эркектердин көкүрөк безинин ракка кабылышына эмнелер себеп болот? Эми анын 100% могул себеп деп айтыш кыйын. Биздин немеде, допустим, бир жылда 1 же 2 киши, эркек кишилер бизге кайрылышат да, ошо көкүрөк рагынын бези боюнча. Эми алардын мынтип кээ бирлер неме кылып сураштырып келсең, эч кандай деле немеси жок, мындай бир кооптуу фактор деле болгон эмес, жөн жүрүп эле бир катуу нерсе пайда болуп эле, анан кийин ошол кызарып чоңоюп баштады деп келишет да. Ошон үчүн эркектерге деле неме кылыш айтып кетет элем, кандайдыр бир өзгөрүүлөр болсо сөзсүз жанагындай неме кылбай,
маммологко уялбай эле кайрылыш керек. Анан кийин мен байкагандан дагы жана гинекомастия деген эме бар. Истинная гинекомастия болсо, ошолор көзөмөлдө болуп туруш керек. Байкасаңар, кээ бир толук кишилердин эмеси аябай чоң болуп турат. Көкүрөк бездери. Эркектердики сүт без эмес, көкүрөк без деп эле аталат. Бирок жанагынтип көп эт болсо, сөзсүз келип туруп, маммологиядан, УЗИден өтүп, неме кылып туруш керек, көрүнүп туруш керек. Ошондой кишилерде дагы ошол рак, көкүрөк безинин рак немеси коркунучу бар. Негизи мындан 5-10 жыл мурун баягы 50 жаштан жогоркулар ушу рак илдетине кабылат деп көп айтылчу эле да. Бирок акыркы жылдары ушу медициналык кызматкерлер берген маалыматта 20 жаштан жогоркулар деп айтылып атат да. Бул жаш курагына негизи кайсы жаштагы адамдар көп кабылып атат? Негизи мындай статистиканы карап көрсөк, жаш немеси, жаш курагы жогорулаган сайын ошол риск ошончо көп болот да. Бирок эң көп неме рак менен кабылган аялдар 40 менен 35 жаш менен 65 жаштын ортосунда кездешет да. Бирок андан 65тен жогору деле там жанагы риск көбөйө берет. Бирок жанагы мен айтып кеткен немедегилер, курактагылар неме кылыш. Ошон үчүн биздин жанагы массалык маалымат каражаттарына барганда биз неме кылып келебиз да. 20 жаштан баштап 35 жашка чейин жөн эле келип көрүнүп кетиш керек. УЗИ жасатып. 35тен кийин 65ке чейин сөзсүз түрдө жок дегенде бир жылда бир жолу маммографиядан өтүп туруштары керек аялдар. Бул тема алкагында дагы көптөн суроолор келип атат. Саламатсызбы? Кээде чыйрыксам көкүрөгүм сайгалашып ооруп калат. Эмне себептен дейт да? Өткөн жылы текшерилгенмен жакшы эле болчу деген суроо экен. Эми анын жанагы УЗИси же бир кандай бир анализдери жок, мен айта албайм. Ушинтип көп эме тынчына ала берсе, эми шаарда болсо бир жолу келип УЗИ өтүп маммологдон көрүнүп койсо, анын себебин таап анан неме кылса болот. Ал бул коркунучтуу эмес. Жакшы, точный УЗИ барбы сиздерде? Мастопатияны аныктаган деген суроо бар экен. Буга да жооп берип өтсөңүз. Онкологиянын ичинде, онкологиянын тегерегинде УЗИлер көп. Бардыгында ошол онколог УЗИстер иштейт. Эгерде колтукка көп дезодоранттарды колдонуп жүрсө, көкүрөк рагына алып келет дейт. Бул канчалык чындык? Жок, миф. Рак оорулары генетикалык болушу мүмкүнбү? Мисалы, апасы рак болсо, кызы да ооруп калышы мүмкүнбү? Же чоң апасы ооруса? Эми жанагы наследственный, семейный рак деп неме бар, ошондой түшүнүк бар. Бул рактардын бир 2%-на чейин эме. Эгерде энеси ооруган болсо, жанагы аялдар линиясы боюнча рак болсо, именно жанагы көкүрөк безинин рагы болсо, кыздары, ошол линиядагы кыздары сөзсүз түрдө немеден текшерүүдөн өтүш керек. Жана наследственная форма рака деген бар. Ошол аны бизде азыр текшерсе оңой эле, кандан эле текшерип, ошондой предрасположенность барбы жокпу аныктаса болот да. Сиз жогоруда маегиңизде айтып кетпедизби, ошо сүт бези менен рак илдети биринчи орунга чыгып атат депчи, өлүмгө алып келген учурлары канчалык? Эми негизи жанагы бүт дүйнөлүк статистика боюнча немеде биринчи нулевой стадиядагылар там 100% неме ошол нулевой стадиясында жанагы өз убагында дарыланса 100% неме болот. Анан кийин жанагы стадиясы жогорулаган сайын процент выживаемости неме болот да, төмөндөйт. Биринчи стадия менен 96%, экинчи стадия 86-85%ке чейин, үчүнчү, төртүнчү стадия тилекке каршы немелери 40%га чейин. Бизде азыр ошондой где-то бир үчүнчү, төртүнчү стадия менен келгендер 40% биринчи жылы эле кайтыш болуп кетишет да. Өкүнүчтүү экен, эбе. Негизи ушу бейтаптарды айыктырууда Ошто болобу, Бишкекте болобу дарыгерлер, жабдыктар жетиштүүбү сиздерде?
Эми биздин жанагы дүйнөлүк немеге салыштырып караса, конечно, немеге жабдыктарыбыз биз каалагандай эле неме жок. Шарт болбойт. Шарт жок. Бирок аракет кылып, неме кылып, биздин ушул ооруларды айыктырууга эме кылып атат. Мен эми билбейм бул канча даражада неме. Бизде онкологиялык оорулар өзлөрү дарыларын сатып алышат. Башка өлкөлөрдө, допустим, квота боюнча өлкө ошол жанагы кымбат баалуу дарыларды сатып берет немелерге, пациенттерге. Эмне дегенде баардык эле кишилер өзүлөрү сатып ала албайт. Эми биздин жана экономикалык шартыбызга байланыштуу деп ойлойм. Бирок жана жабдыктар боюнча айтып кетчү болсок, немеден маммографтар жетиштүү азыр. Биздин онкологияда 2 цифровой маммограф турат. Андан башка жана бейөкмөттүү уюмдар дагы неме кылышкан, алдырышкан. Алар деле Бишкекте турат цифровой маммограф акыркы немедеги муундагы. Андан башка мына мобилдик маммограф келди. Андан башка азыр жанагы частный немелерде, диагностикалык борборлордо дагы билишимче 1-2-3 жерде маммографтар бар. Негизи диагностикага немелер жабдык шаймандар жетиштүү десем болот. Ошто дагы бар. Ошто Жалал абадта дагы биздин жанагы 1-2 жыл мурун ошо бир неме менен проект боюнча 2 маммограф алган, бирөөсүн түштүк жакка жиберип, бирөөсүн бул жакка калтырганбыз да. Бүгүнкү күндө пластикалык операцияларды кылдыргандагы өзүнчө бир модага айланып баратпайбы? Ошол ушундай рак оорулары болобу же башка ооруларды алып келүүдө канчалык коркунуч бар? Негизи азыр ошо мынтип интернет баракчаларын карап неме кылып, бизде ошол пластика боюнча неме болуп атат да, өлкөдө хаос. Негизи, допустим, биз деген врачтар бири-бирибиз менен неме кылып турабыз. Дайыма байланыштуу болуп турабыз да. Азыр эми мына 1-2 жылдан бери эле онлайн болуп калды. Болосо, Кудай шүгүр, биз мурда пандемияга чейин бир жылда жок дегенде Россияга бир жолу барып келчүбүз. Ну, Казакстан, Өзбекстан бул жакта айтпай эле коеюн. Алыскы чет өлкөлөргө эми коллегаларыбыздан хотя бы бирөөсү барып келчү да. Жыл сайын жок дегенде бир 2-3 конференцияга катышып, пикир алмашып, жаңы методдор боюнча конференциялар болот, ар кандай аракелерге катышып неме кылып туруп, аракет кылчубуз ошо немеден, жанагы дүйнөлүк тенденциядан артта калбайлы деп, ушул жаңы методдор боюнча дарыланалы деп неме кылып, ошол кезде ошондо биз башка өлкөлөргө салыштырмалуу бизде пластика аябай эме да, мындай бир башаламандык. Эми бул деле бир убакыт келет, ошо неме жанагы баш тарткан неме болот го, жанагы порядок болот деп ойлойбуз. Эмне дегенде биз эми жанагы по имплантация неме боюнча грудных желез молочных желез айтсам, башка өлкөлөрдө сөзсүз түрдө врачтар требовать этет, пластика жасаганга чейин маммологдон барып өтүп, если анан кийин кандайдыр бир ооруң болсо дарыланып кел, анан кийин имплант коебуз деп ушундай неме бар да. Положение бар. Ошону карманып неме кылышат. Бизде болсо жөн эле мындай да, келет, мага имплант кой десе, тигинде оорусу барбы жокпу текшербей эле имплант кое беришет. Бизге оорулар келет, ушинтип имплант койдум эле, анан кийин азыр УЗИге түшсөм, тиякта бир без бар экен, ушуну анан кийин биз айтабыз, муну биринчи безди алдырып туруп, анан кийин имплант койдуруш керек болчу, же болбосо могу ооруңду дарылап туруп, анан коюш керек болчу. Мага айткан жок. Ушундай немелер бар да. Ошон үчүн мен эми жанагы немеге айтып кетет элем, если неме кыла турган болсо, имплант койдура турган кыз келиндер болсо, биринчи маммологко барып, текшерүүдөн өтүп,
Анан кандайдыр бир оорусу болсо аны даарылап туруп анан кийин барып койдура берсе болот. Жанагы имплант койгон рак оорусуна алып келеби, алып келбейби деген бул неме, эми мындай 100% мындай болот, тигиндей болот айтыш кыйын. Имплант койгондо неме болот. Жанагы импланттын тегерегинде тырык пайда болот. Ошолор мындай кийин рак шишиги ошол жактан өсүп чыгышына бир мындай кандайдыр бир түрткү бериши мүмкүн. А так мындай имплант койгон бардыгы эле рак болот деген мындай неме жок. Түшүнүк жок, Түшүнүк жок. Дагы бир Айжамал Кубанычбекова деген көрөрманыбыз жазып атат. Чет жактан жазып жатам, анан чет өлкөдө медицина абдан кымбат. Анан көп учурда дарыгерге өз убагында бара албай калабыз. Мастит болуп калса, биринчи жардам кандай чара көрсө болот? Мисалы антибиотик ичүү же массажбы, кеңеш берип кетиңизчи деп. Эми азыр интернет деген неме бар. Тиги да билебиз биздин башка чет өлкөлөргө барганда аларда жанагы приемго неме барыш аябай кыйын. Бир ай, 2 айда оңойчулугу менен жетпейсиң. Эми жанагындай экстрени болуп калса, маститти өзү маститби же жөн эле сүт туруп калганбы аны аныкташ даже жанагы опыту бар, тажрыйбалуу даже немеге деле кыйын. Кызарып маститке окшош болуп турат сүт туруп калганда. Анан кийин УЗИ кылып же неме кылгандан кийин мастит эмес, оказывается, жөн эле лактоз болуп калыптыр деп неме. Ошон үчүн эми үй шартында аны определить кылыш аябай кыйын. Негизи эле немеге шарт жок болсо, жана сүт туруп калбашка аракет кылыш керек. Сүтү көп болсо саап салыш керек. Анан кийин бир жеринде катуу мындай сүт биринчи эмес тиги мастит сразу эле мастит болуп калбайт да, биринчи сүт чыкпай калат. Бир күн, 2 күн ошол жерде жанагындай эчтеке кылбай жүрө берсе, ошол жерде уже сүт бузулуп баштайт дагы, анан кийин ириң пайда болуп туруп, анан мастит болот. Маститке чейин лактоз деген түшүнүк бар, ошол болот да. Эми лактоз болгондо өзү ошол неме эмизип аткан эри өзү аракет кылып неме кылса, үй шартында ошол лактозду кетирсе болот. Эмне кылыш керек? Ал жерде жөн эле жатып албай, жана эмизип атканда ийит. Ийген моментте деген ошол жана катуу болгон жерде мынтип мындай ушалап массировать эткенде деген неме болот да. Жанагы молочный пробкалар болот. Ошолор чыгып кетет да, анан кийин өзүнөн өзү тарап кетиши мүмкүн. Андан башка жанагы капустанын жалбырагын койсо болот. Гелдер бар ар түрдүү жанагы немени тарата турган, шишикти тарата турган. Ошолорду коюп туруп, өзүнө өзү жакшы колун муздак сууга салбай, мындай жылуу кармап, анан кийин убагында саап, бир 2 күн эле жакшы өзүнө караса, жанагы лактоз разрешается, маститке жетпей калат да. Анан кийин чу дегенде эле антибиотик ичкен туура эмес. Эмне дегенде баласыга сүтү менен өтөт дагы, баласы кийин ичип өтөт, неме болот. Эми жанагы лактоз кезинде жанагынтип аракет кылып эле неме кылса, тарап кетет дагы, маститке жетпейт. Дагы бир суроого жооп берели. Мастопатиялар жана канча пайызы же канчалык ракка өтө коркунучу бар дейт? Эми жанагы кээ бир статистика боюнча, жана мастопатиянын кээ бир түрлөрү бир кандайдыр бир немеде бир 2-3 эсе ушу мастопатиясы бар кишилер ушу рак оорусуна чалдыгып калышы мүмкүн деген неме бар да, ошондой бир божомолдоолор бар. Бирок жанагы узловой форма мастопатия деп атпайм, жана шишик түрүндөгү мастопатия. Биз эми орусчасы узловая форма мастопатия дейт. Ошолор бир 10 эсе немеси көбүрөөк да, мындай шансы көбүрөөк неме болгонго. Ракка өтүп кеткенге? Эмчегинде кандайдыр бир немен пайда болсо, аны барып туруп, немелер менен врачтар менен кеңешип, жана текшерүүдөн өткөндөн кийин алдырып салып же биопсия кылып, анан неме кылып туруш керек да, көзөмөлдө болуп туруш керек. Жөн эле жана фиброкистозный мастопатия аны убагында келип, айтпадымбы? Жана маммологко барса, УЗИден өткөрүп, гормондорун текшерип туруп эле, дары менен эле неме кылса болот.
Ибраимбек агай, абдан маанилүү маек куруп бердиңиз. Көптөгөн көрөрмандардын суроолоруна жооп бердиңиз. Пайдалуу болду деген ишендебиз. Эфир соңунда сизге эркин микрофон берели. Балким өзүңүздүн кеңешиңиз болсо бөлүшүп кетиңиз. Эми кеңешим эле эмне? Биз азыр немеден мени бир неме кылган эле, биздин элде мындай аялдардын арасында мындай немеге ишенбестик көбүрөөк болуп атат. Медицинага? Медицинага билбейм, ошондой бир неме кылышат да, бир кээде мага аябай жалко болот. Мына бир кечээ эле бир жаш келин келди, 41 экен. Аябай уже 4-стадияга жеткирип, араң басып келип, мындан кийин мен дарыланам деп неме кылат. Анан айттым, канчадан бери ооруп атасың? 2 жылдан бери. Эмнеге келген жоксуң? Мына 2 жылдан бери келбей жүрүп, азыр мына келип, мына уже баса албай калганда келип неме кылып атасың. Мени айтты эле ушу барсаң эле де алып салат, же болсо неме кылып химия менен өлтүрүп салат деп неме кылды эле. Анан кийин ошо уже туугандарымдын сөзүнө кирип, мен жүрө бердим, неме кылбадым деп. Аябай өкүнүчтүү да, эми 41деги келин балдары калды, неме болду. Анан эми бир аз неме кыласың да, анан айттым мен, ушу сен кеңешчилериң азыр кана, ошол кеңешчилериңден барып айтпайсыңбы жардам бергиле? Врачтар уже жардам бере албайт экен. 4-стадия болуптур. Силер эми дарылагыла мени деп айтпайсыңбы? Эми алар врач эмес деп. Ай сен башында ошол башында эмне бар элесе бир кичинекей эле без болчу дейт. Анан кийин бир УЗИге барсам деген, срочно онкологияга бар деди эле. Анан кийин мен баргым келген жок. Мен бир тааныштарыбыз химия алып өлүп калды эле, ошондой болуп мен дагы өлүп калам деп. Эми неме да, мындай бир кандай десем, бир сабатсыздык дейин десең, жакшынакай кийинген эле, жакшынакай эле неме. Анан ушул анан азыр деле немелер деле көбөйүп кетпедиби? Бегущий строкадан бардык нерсени эле дарылайм, кыйратам дегенде. Билбейм, мен 20 жылдан бери бир мындай немени көргөн эмесмин. Бирөө барып туруп, вот онкологиядан дарылабай коюп, башка жактан барып бир көз ачык дарылап койгон эч кимди көрө элекмин. Угам, вот бир тааныштарыбыз ушундай болуп айыгыптыр деп. Ай, көрсөткүлөчү бир документ, УЗИсин хотя бы рентгенин көрсөткүлөт. Мен ишенейин, что ой, жок, короче, ушундай болгон деп эле, ушинтип эле бир мифический, биз көрбөгөн бир кишилер дарыланып айыгып жүрөт. Бир конкретный факты болгондо, мен врачмын, дипломирован. Мен жанагындай сөздөргө ишенбеймин. Мага деген мындай конкретный УЗИ болуш керек, же канын анализи болуш керек, же рентген, же маммография болуш керек, же гистологиянын результаты. Ошолор боюнча айтсаңар, мына момундай гистология эле бардык, могу деген лапухты ичтик, анан кийин лапухты ичкенден кийин айыгып кеттик деген мындай факты мен көрсөткүлө ишенем. Анан кийин бир тууганым барып туруп, бир чөптү ичип туруп айыгып кетти рактан деген, бул туура эмес деп неме кылсаң, анан действительно мен көргөн эмесмин да, мындай бизден ооруп жаткан адам башка жака айыгып кеткен, бизден дарыланбай башка, бирок көргөнмүн наоборот. Бизден дарылангысы келбей, мен чөп чар менен эле дарыланып жакшы болуп кетем деп барып, 1 жылдан кийин эле кайра келишет 4-стадия менен. Анан эми макулмун, операция кылгыла, мен дарыланам деп келет, бирок 4-стадияны биз эми уже колубуздан эчтеке келбейт да. Анан кийин туугандарына түшүнүп неме кылабыз. Эми ошон үчүн неме кылганым эле, мен онколог катары кайдыгер болбой эле, ар ким өзүнүн жумушун кылыш керек. Эми бизде мындай да, ишсиз калып, анан кийин чөп барат дагы тоодон чөп чар чогултуп алып эле өзүнчө эле лекарь болуп алган кишилер толо. Анан ладно, эми жанагындай бир болбогон ооруларды мындай несерьезный ооруларды неме кылса, бирок онкологиялык ооруларды дарылайм деп алтын убактысын кетирип алышат да. Эмне дегенде, тиги шишик деген жөн эле жүрө бербейт да. Ал деген убакыт өткөн сайын чоңоет, тамырлайт, башка жака метастаз берет дагы. Анан кийин бизге жанагы тилекке каршы
кийинки стадияларда келип калып анан дарылануу эмеси кыйыныраак болуп калат. Чоң рахмат. Урматтуу көрөрмандар, биз бүгүн көкүрөк рагын кантип алдын алууга болот деген темада маектештик. Студияда онкология жана гематология борборунун жогорку даражадагы дарыгер маммологу Ибрагимбек Алиев агай конокто болду. Сизге ыраазычылык билдиребиз, агай. Ал эми жалпы көрөрмандар жана угармандар кийинки эфирлерден көрүшкөнчө демекчибиз. Биздин эфирлерди жамааттык медианын социалдык тармактарынан көрө аласыздар.